Бир чыпалакка бир чыпалакты кошсо канча болот? Э, койчу дедим, сен эмне, оорулусуңбу? Башка сөз билбей калгансың э, я? А, болуптур, досум, кечирип кой. Э, Зарылбек. Зарылбек. Иә. Оно Роза абжем бар го, Роза абжем. Ошо бул жакта подписчиктер айтып көрчү, биз ушул тойдун акчасын жардам берели, ошо Роза эжем менен турмуш куруп үйлөнүп алса кандай болот, алат бекен деп. Болду, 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 токтот, токтот ушул жерден. Болбойт, мында өтпөй калды. Кечирип кой. Өзү мына тикток. Сыдык эле буйруsun ал, Сыдык президентке эле буйруsun. Жок, мына тиктоктун ичиндеги ким жагат өзү кыздардан? Бирөө жарым барбы жактырганың? Жакпайт, бүт сасыткылар. Мага эч ким жакпайт. Мен одиночный арыстанмын. Одиночный арстан. Болбосом ачыгын айтып кое, турбай калган деп же туурабы? Эмнеге ушундай эле сүйлөй бересиң? Атай хайп кармайсың, мына активди көбөйүш. Же мен уяттаган элесиң, бияка запись кылдыртып атайын, я. Жок, болуптур, кечирип кой, макул. Ай, башка айтпайм, макул. Кимге айтып атат? Сөгүп. Э, торпогуң эмне болду? Баягы ургачы торпогуң бар экен, кунажын. Зарылбек. Ургачы торпогуң эмне болду? Кунажын болду дейт го. Басчы, көп сүйлөбөй. Басылып оюн кетип атат го. Мына карасам, меники 87 счет болду, 88 болду. Испытание келип калды уже. Мээң иштет, досум, мээң Ал иштет. Биринчиден, ургачы торпок эмес. Эй, сага караганда миңеси иштейт. Ал торпок ургач эмес, биринчиден. Жаш кунажын болуп калды дейт го, ургач 1,5 жашта торпогуң. катуу башы. Түрү 5 мүнөттөн турган. Басып андай мен астыма чыкпай калган любой торпоктор опасный экенсиң деп, опасный зверь экенсиң деп. Сен мен Сенин торпогуң чапкан жокмун. Беш систем торпогу болуп. Мен сени түшүнбөдүм. Баягы ургачы торпогуң чоңоюп кунажын болду, эмне болду? Сүт берип атабы, эмне болду? Ошону айтсаң. Жо, сага сүт эмне кереги бар? Сен ичмек менен жатта. Калып сүтүн эмне? Я. Актив видео жагынан 3 миллионго жетчү эле да просмотр. 10 күндө, 10 күндө эле. Сен бар го, актив кандай көтөрүлөт, айтайынбы? Мисалы, мына чыпалагың бар, а, туурабы? Э, айтпачы. Ушул чыпалакты- Эч ким какшын бербей, башка сөз билбейсиң эмне? Болуптур, досум, болуптур, кечирип кой. Ушул мына сайыла берет экен, эмне тийиштүүбү силерге, эмне же жинге тийип атабы? Азыр пенделер көбөйдү ушул жакта, Кыргызстанда мен жамандап эле, ушак кылып эле. Орус кемпирден беш бетер. Бул көк менен элдер издеп көрдү дейт. Эмне, ушундай минута бүттү уже, я. Что-то прическасы жакпай атат. Чач өсүп кеткенби? Ким айтып атат, айтчы, ошо адамдын атын айтчы. Эмне деп атат? Дагы сөз таба бер. Алып баруучулар негизи кыйын болчу эле сөзгө. Тамада болчудайсың жана. Мага суроо берсең, интервьюдө элестетип отура бер да, короче, Чачын саламатсыздан кыр келдим. дейт, тоготор жерин айтайын, чачын кырып лысый кыл деп атат. Кана, Чачын салам алды. Кыргызстанга кел. Салам Кыргызстан, бир каналыңа келдим. Анан кандай суроо берсең, мен ошондон жооп берейин. Анан кызыктуу кылып элдерге кызыктуу шоу көрсөт деп атат. Кана. Чачын кыр деп атат, э, биринчи суроо, э? Иә. Биринчи суроо чачын алсын деп атат, кырсын деп атат, кал болуп. Чачың алсын деп атат, фантомас бол деп атабы? Ооба, фантомас бол деп атат. Мен ошо элестетип атам да, баягы бир тааныш бир бала, дос бала. Чачыңды алдыртып лысый кылганда чач агарган чачың азаят дейт да бу. Анан кийин ошондой кылдырсам кандай карайсыңар, я? Фантомас болуп отуруп көрөйүн могу эфирге. Эң туура чачыңды кырдырсаң, агарганы азаят, жок болот почти. Анан кийин антип отурсам буякта кетет да ушактар, э, фантомас болуп бул башы кантет, кебетеси кантет? Бул эмне болуп калган деп адамга эчтеке жакпайт да, билесиң да. Бошон, бошон дейт. Акыркы жолу качан жуунган элең, досум? Баняга качан түшкөн элең акыркы жолу? Бир ай болуп калдыбы? Чалып беришет экен ушундай, чалып эле жиндаш этпей. Терминатор, рахмат. Эй, мен сага окшоп бир жылда бир жуунбайм, жума сайын. Жума сайын жуунам. Выходной, воскресенье дегендей. Бирок тренировка кылып атканда, чуркап атканда, через ден кылып атканда күндө жакшы карачу элем да. Душ деген сергитет го кадимкидей. Сен тренировканы айтып калдың, досум. Тренировка кылып аткан убакта 25 жашыңда чыпалак менен 50 литрлик флягты бир уруп тешип койгон дейт, ошо чынбы? Жок. Түрк Листти тешемен ал. Кызуу кандуулукка алып туруп эле 50 литрлик баягы российский фляг бар го, ошону бир урганда могу жерге чейин кирип кеткен дейт го. Токтот дейм мен сага, токтот. Болду. Мал Болду. болуп кеткен жаппайт, жаппай эшектерден беш бетер я. Качан адам болосуң я? Түрмөдөн чыксаң да жаппай эшектерден эле жүрөсүң дагы эле, адам болбой койдуң ал эртең менен. Адам болом, досум, мына башталды, адам болуп азыртадан баштайм. Ай, көрүнүп атат, талант көрүнүп атат. Как будто баягы сен тизимдан чыкканда тим эле Стивен Сигал тетиги Америкадан келет экен деп, баягы 2016-жылдардагы тиги ошол сыяктуу эле тосуп алды го сени. Ами Голливуд келет экен, телевизордон көрүп өстүк эле, ушул бала кыйын бала, дүйнөнү сапырган Голливуд деп, тим эле Тастуркан кафелер жайнатып, тим эле авторитетиң асманга учуп кеткен го, кой десе болбой э. Катуу, катуу э. Ошондой болду го. Ошондой сыяктуу эле аткардың го ролду. Э, барынан эмне күлүк я, барынан эмне күлүк я? Сен эмне ичип алдыңбы? Че-то көзүң антарылып баштады, эмне? Бастырып атасың, билгизбей кой, э? Баарынан эмне күлүк дейсиңби? Дүйнө жүзү боюнча эмне күлүк? Дүйнө жүзү боюнча да эми баарынан эмес эми. Дүйнө жүзү боюнча эмне күлүк? Оңой эле экен да, бул э, таап коюшту биякта даже. Эмне күлүк дейт? Ой, ой. Эме? Мына ушундай сабактан үйрөнчү элек го баягы кичинекейибиздечи. Толтура менен берчү эле бизге. Эмнелер бар эле? Міне, баарынан эмне таттуу я? Баарынан эмне таттуу? Ады эле оңой э? 107ге 107ни кошсо канча болот? 214. Уйку, туура айттың, уйку таттуу да. 99дан жетини алса канча болот? 92. Жакшы, жакшы сабакты бересиң го сен. Оңой сабактарды. Сегиз жерде тогуз канча? Дейди 64. А, 72, 9 8, 72, 72, 72. Экөөбүз уже бир саат ойноп коюптурбуз. Кандыңбы бир саатка? Я.